Саламатсызбы, кыргыз басаттын көрүүчүлөрү! Учурда биз Жаңы Арык айыл өкмөтүнүн Ак Терек айылындагы кардарыбыздын үйүн обзор кылып, сиздерге көрсөтүп бергени келдик. Эсиңиздерде болсо, бул үйдү бир жыл мурун дагы тартып кеткенбиз. Бул үйдүн бүткөнүнө бир жыл болуп калды. Азыр дагы биз сиздерге бир сыйра тартып, обзор кылып көрсөтүп бергенибиздин себеби, көпчүлүк эле клиенттерде бунун краскасы өңү өчүп кетпейби, краскасы өзүндө эмеспи деген көп суроолор келет да. Бул краскасы именно ушул фасадка арналган силиконовый краска, күнгө өңү өчпөйт. Эгерде бунун күнгө өңү өчө турган болсо, 2 ай, 3 айда эле кичине 1-2% өчүп билинет эле. Бул үйгө саардан кечке мына жактан айланасында эчтеке, навес совес эчтеке жок экен. Сааттан кечке ушул жерге, үйгө күн тийип турат экен. Күнгө өңү өчө турган болсо, сразу эле билинет эле. Мындан 1-2 ай мурун дагы бир жыл болгон үйүбүздү Ноокат районунан тартып келгенбиз. Ол үйдү көрсөткөнүбүздө көпчүлүк подписчиктерибиз, катталуучуларыбыз «Навестин түбүндө болсо, 100 жыл болсо дагы өңү өчпөйт да» деген комментарийлер келиптир да. Навестин түбүндө болобу, күн тийип турган жерде болобу, свет өчпөйт. Бул силикон именно күндү защита кыла турган. Мурда биз тартып кеткенибизде мына фундаменттери бүтпөгөн болчу. Фундаментине мозаика форматындагы, мозаика имитациясындагы панелдерди капташыптыр. Стенасы болсо, стенасы облицовочный кирпичте капталган. Ошондой эле буга кетчү терезенин тегерегине капталчу наличниктерди койгон жана буга кетчү бурчтарды дагы каптаган. Жана кошумчалай айта кетсем, бул үйдүн расходу баарына кызыктырат. Бул кардарыбызга биз панелдин квадрат метрин 600 сомдон кылып бергенбиз. Андан сырткары буга кетчү краскаларын, бириккен жерлерин жамай турган клейлерин, андан сырткары саморез шуруптарын, буга кетчү терезенин жактоолорун да, бурчтарын сатып алып, ошону менен квадрат метр 1000 сомго айланып калган. Дагы усталардын акысын кошсок, буга усталар 500 сомдон каптаптыр. Ошону менен уста акысы, краскасы, шуруп, клейлери баардыгы биригип, бул үйдүн бир квадрат метри 1500 сомдон бүтүптүр. Ошондо 200 квадрат үй экен, 200 квадрат үй 300 000 менен толук бүттү.